Салам, достор! Кайрадан экранда, эфирде мен, Гүлзада. Менин даректериме көңүл бургула. Бүгүн биз Бишкек шаарыбыз жөнүндө сүйлөшмөкчүбүз. Бишкек шаары кыргыз тилинде. Бишкек деген сөздүн жөндөлүшүнө көңүл бургула: Бишкек, Бишкектин, Бишкекке, Бишкекти, Бишкекте жана Бишкектен. Жакталышы: менин Бишкегим, сенин Бишкегиң, сиздин Бишкегиңиз, анын Бишкеги, биздин Бишкегибиз, силердин Бишкегиңер, алардын Бишкеги. Демек, бул биздин Бишкек. Келгиле, Бишкек менен таанышалы. Сагындыңарбы? Айрыкча чет жерде жүргөндөр. Бишкек жаандан кийин. Бишкектеги борбордук мечит абдан сонун бекен. Бишкек керемет, айрыкча күз мезгили экен. Кана, көңүл бургула: шаар уйкуда, өзүбүздүн борборубуз, жайкы Бишкек, гүлдөрдүн жыты буркурап турат. Силер менен Гүлзада Кенжебаевна болду. Бишкектен жолугалы.